Ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандездер! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Төбөлөс айылдык аймагынан салам айтабыз. Төбөлөстөн бир жакшы аттар сатылат экен. Бул чыгарылышта үч, эки ат менен бир чоң бээ чыкмакчы, кулундуу. Кандай аттар болду, Абдымалик ака маалыматты берет. Абдымалик ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, ке. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы, ака? Аттар сатууга коюлду буюрса. Коюлду. Биринчи номерде ушу кара кашка чыгат. Биринчи кара кашка чыгат. Кара кашканы эми чабандоз алып келсе, мындай мүчөлөрүн тартып, элдерге мындай көрсөтүп алайлы, көрүүчүлөргө. Биринчи номерде мына ушул кара кашка болуп атат. Эми мунун жашынан баштайлычы, сразу эле баштаганда эле жашын айтайлы. Жашы 4 жаш. 4 жаш, жаңасы. Жаңасы. Азыктары таза, туяктар а. Таза. Кетеги жок. Өзү мындай жоон жолт болгону менен мындай эме экен а, тез экен э, чакан, курч. Бул эми породасы кандай болду? Породасы орус. Орус, орустун жылкысы. Бою канча чыгат? Бою бир 58. 60ка жетпейт. Жетпей калат. Жетпей. Наракка буртпаңчы, мындай аркаларына, чатаяктарын тартайлын арка алдынан дегендерге көрүп турасыздар. Биринчи номерде кайманаты барбы, жокпу? Кайманаты жок. Кайманаты жок, кара кашка да. Ошондо бул азыр жаңасыйбы? Жаңасы. Жазга 5 болот. Жазга 5, эки асый. Улак, үйүр кандай болду эми? Үйүргө коюлган эмес. Үйүргө коюлган эмес. Чабылган теке улактарга. Теке улактарга салынган. Ооба. Теке улактарга чабылган. Мындай үйрөтүлүптүр да, киргизилип, чыгылып, чыгарып э. Колго жош эле, тээп тиштебейт а? Жок. Тээп иштегендери жок. Тарс тарс эле. Ондо баасына укпайлыбы? Баасыны өзүгө жасап коебуз. Жеңил кылып. Жеңил. Сатыш керек. Максат сатыш керек. 2800 деп коебуз. 2800 доллар. Мына биринчи номердеги кара кашканын баасы, туугандар, 2800 доллар деп айтылды. Биз менен бирге болуңуздар, бизден алыстабаңыздар, туугандар. Бизден алыстабаңыздар. Мына экинчи номерде дагы бир жакшы өспүрүм экен бул. Өспүрүмдүн дагы маалыматына чогуу күбө болобуз. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, байкаңыздар басыктарына, кандай өспүрүм болду. Мына Абдымалик акадан суроолорду беребиз буга дагы. Абдымалик ака, мунун жашын кандай дедиңиз? Бул 3 жашар, жазга 4 болот. Бул бышты, жазга 4, асый. Бунун породасы кандай болду эми? Бунун породасы смеш бул. Смеш. Смеш. Атасы, энеси ошондо кандай болуп калат мунун? Атасы, энеси даргыма. Даргыма смеш деп келгенби? Келген. Мүчөлөрү, казыктары таза а? Алла башып бак. Ак келла. Төрт туянда такап бар экен. Мына көпүрөк башка убактарында көрүңүздөр. А бул турганбы? Кайда бойду. Ошо туяктары дагы өсүп турат экен э. Наракка буруңчу, мындай аркаларын тартайлы, мына алды аркасы. Бою канча чыгып болот мунун? Бунун бою 60ка кадайт. 60 чыгып керек. 60тын тегереги. Кайманаты барбы, жокпу мунун? Анын артына барып өзү коюп алат. Алган адам кой боло берет, кайманаттары жок. Кара кашка деп коебуз. Тору кашкала. Кара туяк, кара жал нерсе экен өзү э. Мына кабактарын дагы көрүңүздөр. Жеп ичине, ден соолугуна жооп бересиз. Кудай кааласа. Жакшы. Бул эми экинчи номердеги тору буштунун баасын айтыңчы. Булам жаңы эле бирде, булам 2800. Бул дагы 2800 доллар. Ооба. Мынакей, туугандар, экинчи номердеги буштунун дагы баасы айтылды, 2800 доллар экен. Бизден алыстабай туруңуздар, үчүнчү номерде бир жакшы кулундуу бээ чыкмакчы. Мына бизден алыстабаңыздар, үчүнчү номерде мына чоң эркек кулундуу бээ чыгат экен. Мына бээни дагы көрүңүздөр. Чоң, жакшы кулун алам деп бээ издегендер, атты бээ туйт дегенде, мына чоң бээ чыгат экен. Эми бул бээ канчанчы кулуну менен бул? Бээ мына экинчиси. Экинчи кулуну. Сонда жаш бээ экен э. Үчүнчүсү. Азыр боозбу дагы? Азыр бооз дагы. Мына кулуну. Кулуну. Эми мына ушул канча айлык кулун? 4 айлык. 4 ай. Кулун. 4-5 айлык кулун. 4 айлык кулун. Жоон жолпу келген мындай күчтүү бээ экен э, жаныбар. Бул саамы, саан эмеспи эми бээ? Бээ саан. Саанбы? Сааса дагы болот. Боло берет. Азуулуу бээ. Азуулуу бээби? Ооба. Азуулуу бээ кем чыгат десе эле, бир көрүп коелучу анда азуусуну. Бээде азуу бар. Азуусу бар экен, э? Биягында дагы. Биягында дагы азуусу бар. Буягында дагы бар. Кандай бир макал бар эле го азуулуу бээ тууралуу. Ошондой экен да. Бул эми Азуусунун баары менин маззакыл, азуусу жок маззакыл. Бул эми кайсы жерден келген бээ? Породасы кандай болду эми мунун? Бул Омскийден келсе керек. Омскийден. Эмеде. Бул кулу азыр кулуну аяктан эме болуп келгенби же? Кулуну шеттен качкан. Беттен качканбы? Мына бул. Ичидегиси. Ичидегиси. Мына болчу жанында азыр. Ичидеги. Өзү менен келген. Бооз келген экен да жаныбар, а? Секин бастырыңчы мындай. Бою канча чык болот бээнин? Бээнин бою бир 65тин атара чыгышы керек. 65тин тегерегинде. Мына. Ден соолугуна, жебишине жооп бересиз бээнин. Булго жоош экен, сабап этсе болот дедиңиз. Буяка кайтара бериң эми. Бул эми бээнин баасын айтыңчы. Бээнин баасыны 8000 доллар адам. 8000 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот буюрса. Мынакей, кулундуу бээнин баасы айтылды. 8000 доллар деп айтылды. Эми номерлерди айтып өтүң. 0227. +996 227 менен 72. 72. 72. 72. 75. 75 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Таза дыйкандардан чыкты, туугандар. Саламатта калыңыздар.